Мына биздин Ак-Суу болобузга 5 жыл болуптур. 5 жылдан бери мына ушул жерде биз, кудайга шүгүр, тамак ичип, силер да ушул жерде, биз да ушул жерде, күнүгө ушул жерде эме кылып, силер биз менен ушинтип иштешип атканыңарга аябай чоң рахматыбызды билгизип, ушу 5 жылдык юбилейибизди атайын ушу той кылып элек да. Өткөрүп, ошо силерге дагы мындай эметип, көңүл буруп эмештирип алсак дагы болот экен айтып атсак, силер көңүл бурбабыздар бизге. Биздин көңүлүбүз ушундай. Силерге биздин колубуздан келгенибиз, белегибиз ушу, силерге грамота менен награждать этип кол дедик. Круто. Лучших работников, да? Сотрудников. Долго работали, как открылся Ак-Суу, ошол жылдан бери, ачылгандан бери ушул иштеп келаткан, ушуларга эмгеги ушул эмеге сиңген, ушу элге тараган ушул эмелерден болсун деп ушул грамота менен награждается Техноким ОсОО Ак-Суу за долголетие. О, это точно, конечно. Ай, молодцы. Так. Анан экинчиден, грамотой награждается болду, анткени биздин эң аксакалыбыз, бизде эң көп ушул жерде эме бизнес кылып аткан, крупномасштабный, Кыргызстан, Кыргызстандан дагы дальше, кудай буюрса, ошо биздин Данияр байкени Кыргыз мебель эмеси менен, грамотасы менен награждать этип болдук анча. Дальше больше тема есть. Уже можно повешать, да, братан, скажи? Вы чё, у меня грамоты есть, скажи уже, да? Анан биздин Внимание, внимание, минуточку. Бир мүнөттүк эме болуп, биздин мына мен эме калп айтпасам, ушу биз менен чогуу чоңойгон, биздин дагы эмебиз да болуп келет, бизден старшак сыяктуу. Ошо Ак-Суу ачылгандан бери ушул жерде мээнети менен, ушул жерге эмеси менен сиңирген, ушу чуркап, ушул жерде постоянно эме болуп жүрөт, биздин активный действие кылып, биздин кантсе биз Нуризаны мына биз сыйлайбыз, эметебиз, ушул жерде иштеп эметип аткандай. Анан Нуриза менин эмемди дагы көтөрүп кеткенине дагы сага да рахмат. Да. Браво. Всё. Ой, ещё. На стенку, на стенку. Анан бу жерден эме экен, экинчи биздин экинчи ушул акыркы биздин награда эме болуп атканыбыз, ушул жерде дагы биздин бир балабыз бар. Ал дагы бизге аябай мондай техникалар менен поддерживать этип, видео наблюдение, камера освещение полный. Банковские системы, да? Кармап аткан, мына ушул жерге асып коюп эметкен, ошол биздин балабызга, Равшанга. Ой, рахмат. Рахмат, братан. Рахмат, от души, рахмат. Все, от души, от души. Все это повешаем обязательно. Все видели обязательно. Чоң рахмат. Давайте. Биздин Так. эң ушул Так, Нуриза, держи. Сейчас. эжебиз бар, возрастка келип калган, биздин ушул жерде постоянно чистота, порядок, тазалап, бүт ушул жердин баарын, биздин баягы канча эшикке киребиз, чыгабыз, ошонун баары кирдап беребиз, ошону тазалап чыгат, ушу кыш бою ушул жерди тазалап жүрдү. Бизден Сильвестрова Наталья Людмила Анатольевна. Да, тут Люда у нас. Тут Люда у нас, без нее чистоты не будет. Этот, мы гордимся с вами, что чистоту. Да, точно. В этом плане. Ошону ушинтип эле постоянно иштеп эле, ушу кудай буюрса, биздин Ак-Суубуз ушинтип эле тартандап эле чоңоюп, ушул жерде Иншаллах. жакшылык, ушул жерде жакшылык эмелерди көрө берели убайлардычы. Силердин бизнесиңерге дагы ийгилик. Бизде силер көтөрүлсөңөр, биздин, мисалы үчүн, экономика көтөрүлмөк, как то бир Кыргызстан бир оңолмок да. Биз ошолордун арасындабыз да, активный. Биз Кыргызстанды оңдоюн дегенде биз ушул бирибиз да ушул. Активисты, да? Первых рядах. Ошол силердин бизнесиңерге ийгилик, ушинтип эле эметип эле, расцветать этип эле, долголетия жизни, успехов. И я вас поздравляю с пятилетним юбилеем. Все, рахмат, брат. Рахмат, рахмат, рахмат. Все, от души. Джапу, как всегда, красавчик. Базар нет. Базар нет. Все. Давайте, ребята, кому сок, кому шоро. Тебе шампанское. Мне шампанское нельзя. Понюхать крышку. Понюхать крышку, да. Все. Я всех сниму и сяду потом тоже сам. Все, все, все. Данияр байке, самый Джаку, все пацаны, все наши балдар. О, Кел, алгыла. Салам алейкум. Пацанам, где моя крышка от мебели? Так, все.